Чегарадагы кырдаал боюнча Тажикстандын улуттук коопсуздук комитетинин чегара аскерлери башкармалыгы билдирүү таратып, анда эки өлкөнүн жарандарынын жаңжалына Кыргызстан тарапта айыптады. Маалыматта Баткен областынын тургундары жана чегарачылар мамлекеттик чегара режимин одоно бузганы, өкмөттөр аралык протоколго карабай, Көкташ, Аксай, Тамдык жолун курууну баштаган айтылган. Мындай аракеттер чегарадагы эскалацияга алып келди, деп жазылган Тажикстан тараптын билдирүүсүндө. 2019 жылдын 13 мартында Тажикстандын Исфара шаарынын Ворух жамаатынын аймагында Кыргызстан өкмөттөр аралык протоколду бузуу менен Көкташ Аксай тамдык жолунун курулушун баштаган. Ага Исфара шаарынын Ворух жамаатынын жашоочулары каршы чыгышкан. Аталган жамааттын тургундарына каршы кыргызстандыктар куралдан ок атышкан. Ошондой эле Кыргызстандын укук коргоо органдары Исфара Ворух жолун тосуп, Тажикстандын тургундарынын автоунааларын өткөрбөй коюшкан. Мындан сырткары Кыргызстандын чек арачылары Аксай чек ара отрядында 30 жүргүнчүнү, анын ичинде Тажикстандын жарандарын барымтага алып, газель үлгүсүндөгү 2 унаанын ичинде кармап турушкан. Мен так кес айтайын, андай көрүнүш болгон эмес. Эч качан заложник албайт. Биз күч структурунда иштегенде биз коңшу мамлекеттер менен дайыма кандай гана чыр-чатак болбосун ички иштер министрлиги биз заматта байланышабыз. Мисалы үчүн мен ички иштер министринин буйругу менен Кашкар Саканышка дагы айткам, окуя болгондон баштап эле өзүбүздүн коллегалар менен мен өзүм түз байланышка чыккамын. Уюлдук телефон аркылуу эле 13 күнү кечинде начальник УУДУ өзүбүздүкү менен ошол жерден тыгыз байланыштырган. Зам губернатор менен байланыштык. Ошондуктан мен ойлойм, бул дайыма бизде андай көрүнүш болбойт. Бул чындыкка окшошпой турган, коошпой турган немени айтып жатасыздар. Мен ошол ким, мен ойлойм, бул ачык чындыгы тез эле чыгат. Азыр негизги максат мындай чыр-чатак болгондо сөзсүз түрдө эмне кылыш керек? Дипломатик жол менен, сүйлөшүү жолу менен маселе чечилиш керек. Тажикстандын соңку билдирүүсүн Кыргызстандын расмийлери четке какты. Жолдун курулушу мыйзамдуу болгон жана өлкөнүн аймагында жүргүзүлүп жатат. Ал тажик тарап айтып атпайбы? Мындай курулушту токтотуп турабыз, эки тарапты чечилгенге чейин деген убадага турбады Кыргыз тарап депчи. Ошондой болгонбу? Эмне себептен андай? Эмес, бул 2014 жылы чечилген маселе, бул давно курулуп бүтүш керек. Аксайдан көрдүңүзбү, границага кирбейми, уяккы жагы менен мындай кетип атат да. Азыр деген жанагы конфликт чыгып аткан, мына 13 километр болуп жүр, бул как раз бул туштардан чыгып атат да. Бого чейин бүткөн уяктан баштапчы, мына 13 километр нолевой километр боякта да, мына 13 километр бүттү. Эми азыр мооруке чийилген боюнча бояк алып келиш керек да жолдучу. Ошондон ары, ошондо карабайсыз, мына бого граница турат, ошо границага кирбей границанын сырты менен биздин территория менен кетип атпайбы? Ал жол салынып аткан участка, ал Тажикстандын территориясына кирбейт, ал биздин эле территория менен кетип аткан жер. Транспорт жана жолдор министрлигинин маалыматы боюнча Көкташ Аксай тамдык жолун куруу өкмөттүн токтому менен 2013 жылы башталган. Жалпы узундугу 24,5 чакырым. Бирок анын тең жарым эле бүтүп 5 жылдан бери аягына чыкпай келет. Жергиликтүү тургундар үчүн бул жолдун мааниси чоң. 3-4 жылдан бери биз жанагы 13 километрден ары карай жылдыралбай атпайбызбы? Анан ошо элдин талабы болуп элдер өзүлөрү чыккан экен, ошонун негизинде жанагындай болуп кетиптир да. Эми ал жолго действительно биз деле өкмөттөн акча сурап өлтүртүп алып жанагы подрядчик иштегенге даяр туруп атат. Бирок ошол подрядчик иштегенге да жол бербей атат да. Анан мына 9-унда Баткен районунун демилгеси менен ошо жергиликтүү элдердин күчү менен ашар жолу менен 4 километр жасалып башталды эле. Мынакей 13-үндө жанагындай болгон ситуация болуп кетип, эми азыр жумуш токтоп турган убагыда. Тажикстандын тиешелүү кызматтары тараткан маалыматтарды Кыргызстандын чек ара кызматы дагы четке какты. Эки өлкөнүн тең чек арачылары бир убакта курал колдонуп Кыргызстан тараптан эскертүү иретинде гана асманга ок атылган. Ал жерде эч кандай жарандарга карата ок атылган эмес. Чыр чатактын башкы себеби бул Аксай тамдык жол курулуш иштерине биринчилерден болуп каршылык көрсөтүп Тажикстандын Урух аймагында жашаган Мехнабат айылынын жашоочулары чараны токтоткула деп биринчи жаңжалды ошол тараптан башталган. Ортодогу келишимди ким бузганы эки өлкө ортосунда түзүлө турган комиссия гана аныкташы мүмкүн. Ал арада адистер жаңжалга үчүнчү күчтөрдүн да тиешеси болушу мүмкүн экенин айтышууда. Албетте, бул жерде чагымсыз күчтөр бар. Ошолорго алдырбагыла. Кызыктар күчтөр дагы жок эмес.
Ар кандай бар. Бизде мына мисалы үчүн билесиздер, 20 жакын ар кандай уюмдар бар. Соттун чечими менен неме болгон ар кандай ал жерде Хизби Тахрир дейбиз, Акрами дейбиз, башка деген. Ошондой эле немелер Тажикстан тарапта дагы бар. Ар кандай. Ошондуктан ар кандай күчтөр болушу мүмкүн. Мындан улам тиешелүү органдардын кызматкерлери бул жаатта да иштерди жүргүзүп жатканы белгилүү болду. Рахат Жаныбекова, Ирлан Кемелбеков, НТС.